Салам, достор! Грузиядабыз, Бушетти, Диванети. Бүгүн сонун жайкы бир аба ырайы бар. Бүгүн биринчи Шалва Амонашвили менен болгон сабагыбызда аябай бир таасирдүү, жакшы, сүйүү боюнча, жаратмандык боюнча, балдар боюнча жакшы бир темаларды көтөрдү. Бирок силер менен бөлүшө турчу нерсем, бүгүн аябай эң кызыктуу нерселердин бирөөсү: бул адам бул жашоодо өзүнүн жаратканын, өзүнүн рухун, өзүнүн бул дүйнөдө келген максатын туура түшүнө билиш керек. Анан чын жүрөктөн сүйүш үчүн эң башта өзүнүн сезимдери менен жаратмандык бир энергиясы пайда болгондо, ошондо биз сүйүү деп айтабыз да. Мындай айтканда, баардык жашоосундагы болуп аткан нерселердин баары жөн эле нерсе эмес, бул сөзсүз түрдө Алла Тааланын берген нерсеси. Бирөө менен таанышып атса, жолугуп атса, демек, ошол адам аркылуу ошол жолуккан бейтааныш болобу, башка бир адамдын кайсы бир маселесин балким Алла Таала биз аркылуу чечкиси келет да. Ошондуктан ошондой бизге мүмкүнчүлүктөр берет. Ошондуктан жашоодогу ар бир болуп аткан нерсеге кайдыгер карабай, чын ыкласыбыз менен, жүрөгүбүз менен, жүрөгүбүздөгү сүйүү менен эгерде ошого көңүл бура турган болсок, жөн эле «Кандайсың?» дебейбиз да, сөзсүз түрдө ар бир нерседен туура нерсени издегенге аракет кылабыз. Чын жүрөктөн, жүрөгүбүз менен кайрылып, так, даана, жакшы нерселерди кылабыз. Адам сөзсүз түрдө ар кандай себептерди издесе, жашоодо ар кандай терс себептерди издей берсе болот, бирок биз мүмкүнчүлүктөрдү издешибиз керек. Мүмкүнчүлүктөр жашообузда аябай көп. Тегеребизде, чөйрөбүздү карай турган болсок, кээде башыбызды эле көтөрсөк, кандай кооз, чөйрөбүздө кандай кооз, жакшы нерселердин баары жаратылган. Күндүн нурунун, күндүн чыгып эле батышы деле бул Аллахтын эң чоң керемети. Азыркы учурда чымчыктардын сайраганы да Аллахтын керемети. Ошонун баарына туура түшүнүү, жакшы көрүү менен карай алганыбызда, туура шүгүрдү айта алабыз. Чөйрөбүз, өзүбүздүн жашообуздагы, мындай айтканда, бактылуулук менен, кооздук менен куршала баштайт да. Ошондуктан келиңиздер, көбүрөөк мүмкүнчүлүк издейли, жакшы нерселерди көргөнгө аракет кылалы, жаратман болгонго аракет кылалы. Жок кылуучу эмес, жаратман болгон адам ошол жаратмандыгы менен, ички жан дүйнөсү менен экөө айкалышып жуурулганда, сүйүү пайда болот. Анткени сүйгөн адам ар дайым жаратуучунун бизге берип аткан, Алла Тааланын бизге берип аткан сырын билгенге аракет кылат. Алла Таала да ошол каалап аткан, үйрөнөйүн деп аткан, далаалат кылып аткан нерселерине эшиктерди ачат, мүмкүнчүлүктөрдү берет. Сиздерге дагы бир жолу Бушетти, Мзианеттиден ысык салам. Бул жакта дүйнөнүн ар тарабынан келген кыйын кыйын педагогдор, профессорлор чогулуп, азыркы заманда балдарды, үй бүлөлөрдү канткенде күчтүү, канткенде бактылуу кыла алабыз деп, азыркы замандагы чоң чоң чакырыктардын үстүндө кеп салышып, сүйлөшүп чогулган бир борбор. Ушундай бир борбордон ысык салам.